Kıymetli deputatlar, hurmatlı Aşırbek Moydenoviç, eme men sizge kayırlayın dep otam, hükümetke sözsüz bul neseye köngül buruş kerek. Deputatlar, bul jerde kebir maselelerde aytkanda büjettin tartıştığı menen bütürüge mümkünçülük bolup kalat da. Kebir maseleler bütürüp atat. Бирок шалаакылык менен кечиктирип да. Мына кече эле Ош Свана жолун айтты Марат Аскерович. Маселени 4 ай мурда көтөргөнбүз. Көтөргөн күн алып бардыдагы 2 техниканы коюп койду. Бая бузулган жолдорду оңдоо боюнча. Анан кече комитет выездной өткөрдү, ошол күнү баштады ремонт. Бул кандай көз боемочулук? Анын бүтүшү качан бүтөт? Аны лично өзүңүз кантип кылыңызчы? Аны бүтүрсө болот. Аны подрядчиктер бүгүнкүндө бүтүрүп атат да. А бирок ошого контроль өттө начар болуп атат да. Анан кийин Ашырбек Мойдунович, мына бюджетти биз Кудай бүйрүсө 2017-ге карайбыз. 2016-дагы өзгөртүүлөрдү Кудай бүйрүсө алып келет. Бирок ошол бизде көбүнчө мектеп проблемасы. Кудай бүйрүсө бүтөт бул 1-2 жылдын ичиндечи. Анан кийин бул мектептерди кандай тартип менен өкмөт тандап алып атат. Ошондо бир көңүл буруш керек да. Кээ бир мектептер бар. 500 орундуу же болбосо 420 орундуу, бирок 2,5 миңге чейин окуучу окуйт. 400 мена менен 300 мена менен окуган 400 мена эмес, 300 мена менен окуган мектептер. Класстарда 40'тан ашыкча балдар окушат да. Биз ошол мектептерди чоңойтушубуз керек да. Кээ бир айыл өкмөттөрдө заңгырап 3 этаж мектептер турат. 1200 орундуу мектептер бар. А бирок окуган окуучулардын саны 400. Үстүнкү этаждары бош турат. Кээ бир айыл өкмөттөрдө жаңы мектеп курулса, эски мектептерди сырдап, боеп, жасап балдар бакчасы кылып атат. Ошон үчүн кирип аткан мектептерди сөзсүз караш керек. Анализ кылыш керек. Канча окуучу бар? Кандай окуучу бар? Мына Ноокат районунда Крупская деген орус тилден сабак бериле турган мектеп бар да. Ал жер 500 орундуу. Бирок 1800 окуучу окуйт. Кышында эми күн кыска болот. 3-чү смена менен окуган балдар кантип окуйт ал жерде? Өзүңүздөр карасаңыздар. Гафир Гулам деген мектеп бар. Мына Бишкектин мектептеринде көпчүлүгүндө. Жанында мисалы үчүн салганга мүмкүнчүлүк бар да. Дагы дополнительный корпустардычы. А бирок 2 смена менен 40'тан бала окуп аткан балдар кантип билим алат да? Ошону биз сөзсүз өкмөткө тапшырма бериш керек, аны анализдеп чыгыш керек.